Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы KG ютуб каналы. Бизде дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы, достор? Сиздерге мыкты деңгээлде, энчи бап, таза жүндүү, каштан жана кызыл цветтеги, кара цветтеги ургач токтулар жөнүндө маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин угуп, тезинен булабызга байланышка чыгыңыздар. Жүндөрүн караңыздар, достор. Кулак баштары афгандар дагы бар экен, достор. Таза кандуу афгандар терилген козу бар. Силерге бир катар көргөзүп берсек, жүндөрүн караңыздар, кулак баштары келишкен токтулар, достор. Булардын баалары дагы арзан чыгып атат, достор. Кимде ким энчиге алам дегендер болсо, шашылыңыздар. Силерге бир катар айдап көргөзүп берсек, мынакей, достор. Достор, булардын баалары оптомго 18 миңден аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен, ал жагында сүйлөшөсүздөр. Чоң чоң ургач козулар алам десеңиздер, ушундай козуларды алыңыздар. Достор, булардын дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Барпыдан чыгып атат бул ургач козулар. Күчтүү күчтүү линиялардан терилген козулар экен. Мына жүндөрүн караңыздар, кылчык каштан куйруктары, разрез бар. Лайкты баса бересиздер, достор. Ушундай чыгарылыштарды кылып турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп туруңуздар.